Достор, кандайсыздар? Жаңы Хайп проектке регистрация болуп кирип алдым. Регистрация болуш оңой эле. Менде азыр 34 доллар бонус берди. VIP 0дө турам. Мен үчүн азыр VIP ачык эмес. VIP 1ди ачыш үчүн 49 доллар болуш керек экен. Азыр бул жерди басып, ушул жерде адрести алып, ушул жака 15 доллар которуп алам. Достор, биз акча салып алдык. Азыр бир обновить этебиз. Мына, достор, бизге 49 долларлык VIP ачылды. Азыр бул жерден заданияны аткарабыз. 4,5 доллар иштедик. Эми Виздрафты басабыз. Виздрафты басабыз. Биздин балансыбызда 8,5 доллар болуп калды. Бул 4,5 доллар болуш керек болчу. Мен бунун ссылкасын таштадым эле группага, бирөө акча салды окшойт, ошодон түшүп калды окшойт. Өзүм да түшүнбөй калдым, азыр чыгарып көрөйүн. Мына, достор, 8,5 доллар деп жаздым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Wallet'тен алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми конфирмду басалы. Чыгат бекен, көрөбүз. Мынакей, успешно кетти. Азыр түшөт бекен. Мына, достор, 34 доллар бонус берилгени, 15 доллар салынганы турат. Бул жерде 12ден 10 мүнөт өткөндө 8,5 доллар чыгарганыбыз турат. Достор, эч кандай комиссия албай 8,5 доллар толугу менен келип түштү. 759 сом болот экен. Бүгүн 12ден 10 мүнөт өткөндө биздин кошелекке келип түштү. Ушул сайттан чыгаргам. Бир мүнөткө жетпей эле түштү акчасы. Эми VIP тарифтери боюнча тааныштырып кетсем, биз VIP 1 тарифин сатып алдык. 34 доллар бонус берди. Үстүнө 15 доллар салып, күнүнө 4,5 доллар иштесек болот экен. Ал андан кийинки тариф 104 доллар турат экен. VIP 2 тарифи. Мындан дагы 34 доллар кемитип алып салабыз, калганын салып күнүнө 17 доллардан иштесек болот экен. VIP 3 тарифи 214 экен. Мындан дагы 34 долларды кемитип алып салабыз, берген бонусун, калганын салып күнүнө 46 доллардан иштесек болот экен. Ал эми андан кийинки тариф 414 экен. Мындан дагы 34 долларды кемитип алып салабыз, калганын салып күнүнө 100 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф 804 экен. Мындан дагы 34 долларды алып салабыз, калганын салып күнүнө 208 доллардан иштесек болот. Калган виптер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 12ге чейин бар экен. Биз акча салып иштегендиктен, тем более хайп проект болгондуктан, эң кичинекей гана тарифин алдык. 34 доллар бонус алып, үстүнө 15 доллар салып, 4,5 доллар иштеп алдык. Акчасы чыкты, өзүңүздөр көрдүңүздөр, көрсөтүп кеттим башында. Акчасы чыкты, бир мүнөткө жетпей түштү. Анан команда түзгөнүңүздөр жакшы, командадан дагы аябай жакшы пайда түшөт. Бул жерден өзүңүздүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге 3 уровень түшүп турат. Биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат рефералдан. 3 линия менен төлөп берет. Өзүңүздөрдүн артыңыздардан катталган адамдардан 11%, ал адамдардын артынан катталган адамдардан 3%, андан кийинки үчүнчү линияңыздардан 2% түшүп турат рефералдан. 3 линия менен төлөп берет. Ошондой, достор. Анан могу жерди, подаркага турган жерди бассаңыздар, эгерде артыңыздардагы адамдар 70 доллардан өйдө акча салса, го деген жерди бассаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү түшөт бонус катары. Анан бул жер аркылуу адmin менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан пароль алмаштырыш керек болсо, бул жерден алмаштыра аласыздар. Жалпысынан сайт ушундай, достор. Сайт ушундай. Иштейм десеңиздер, бирок эскертип коеюн, риск бар. Риск чоң, себеби чоң процент менен төлөп берет. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Ошон үчүн риск дагы чоң. Риск кылам дегенде иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Ошол, достор. Барыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.